الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Бүгүнкү сабагыбыз алтынчы сабак. Бүгүнкү сабагыбызда ошо таухиддин артыкчылыгы тууралуу сабак кылабыз. Артыкчылыкты бул арабча фалаил деп коет. Көптүк түрү, жеке түрү фалила дейт. Кыргызчадагы пазилет деп же фазилет деп колдонуп жүрүшөт. Мына өткөн сабакта биз таухид жөнүндө, таухиддин маанисин айтканбыз. Эми бул жөнүндө ошол таухидди кармаган кишиге кандай артыкчылыктар, кандай жакшылыктар берилет, мына ошол жөнүндө айтмакчыбыз. Албетте, биз таухидди түшүндүк, таухиддин маанилүүлүгүн, бул эң керектүү нерсе, балким ислам ошол таухиддин үстүнө курулат экенин жакшылап түшүндүк. Эми ошо таухидди карманып, Аллах субханала таала шерик кошпостон сыйынып, Аллах субханала тааланы өзүнө тиешелүү болгон нерселерде жалгыз деп билип, кылган иштеринде, ысым сыпаттарында жана ибадатта, сыйынууда, айрыкча ушул сыйынууда жалгыз деп, Алла таала шерик кошпостон кимде ким ибадат кылып жүргөн болсо, Аллах субханала таала ал кишиге көптөгөн жакшылыктарды, артыкчылыктарды берет. Ошол артыкчылыктардын кээ бирин айта кетели. Алгачкысы, бул таухид, бул пайгамбарлардын вазыйфасы болгон, пайгамбарлардын дааваты. Баардык пайгамбарлар ушул таухидке чакырган жана ушул нерсеге, таухидке өтө көңүл бурган жана пайгамбарлар менен ошо коомдордун ортосунда көп карама каршылык ушул нерседе болгон. Кимде ким таухидти карманып, ошого нерсеге чакырып, ошого амал кылган болсо, демек, ал пайгамбарлар, ээрчиген пайгамбарлардын мураскорлорунан болуп саналат. Аллах субхана Куранда эмне деп айтат? Биз ар бир коомго пайгамбар жибердик. Эмне себептен? Аллах субхана таалага сыйынгыла жана тагуттан, ширктен, шайтандан алыс болгула деп жибердик. Демек, бул таухид баардык пайгамбарлардын дааваты болгон, ошолордун вазифасы. Кимде ким ушул таухидти карманып, ошого чакырган болсо, демек, пайгамбарларды ээрчиген болуп саналат. Андан кийинки артыкчылык: ким таухидти карманган болсо, бул ислам дининдеги эң чоң күнөө болуп саналган эң чоң зулумдуктан кутулат. Ал зулумдук эмне? Бул ширк күнөөсү. Аллах субхана таала Лукман сүрөсүндө айтат. Ошол Лукман сүрөсүндө ошол Лукман эмне деп айтканын бизге кабарлап айтып атат. Лукман деген чоң даанышман киши болгон. Ошол өзүнүн баласына осуят кылган. Эмне деп осуят кылат? Я бунайя ла тушрик билла, инна ширка ла зулмун азим. О уулум, Алла таалага шерик кошпогун, шерик келтирбегин, анткени бул Алла таалага шерик кошуу бул эң чоң зулумдук деп ошол киши өз баласына мына осуят кылды. Демек, кимде ким ошо таухидти карманган болсо, бул чоң зулумдук болгон ширк күнөөсүнөн кутулат. Албетте, бул кандай сонун артыкчылык! Үчүнчү артыкчылыгы, Аллах субханала таала мына Анам сүрөсүндө айтып атат: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Ыйман келтиришип, ошол ыймандарын ширкке, зулумдукка аралаштырбагандар, ошол адамдар үчүн эмне бар? Ал амн, коопсуздук, тынчтык бар эки дүйнөдө. Вахум мухтадун, алар ошо эки дүйнөдө тең туура жолдо болушат. Демек, ким таухидти карманып, ыйман келтирип, ошо ыймандарын, таухидин зулумга аралаштырбаган болсо, зулум деген жана жогоруда айтып кеттик, бул ширк, эң чоң зулумдук бул ширк болуп саналат. Кимде ошо таухидтерин, ыйманын зулумдукка аралаштырбаган болсо, ал үчүн эмне эки белек берилет? Аллах субхана таала айткандай, бул тынчтык, коопсуздук эки дүйнөдө жана эки дүйнөдө тең ал адам туура жолдо болот. Бул дүйнөдө ошо таухидти карманып, туура жол менен өтсө, тиги дүйнөдө ошол жол аркылуу түп түз бейишке барып, иншалла, кирет. Бул дагы мына таухидти кармаган мубахидтер үчүн эң чоң артыкчылык. Андан кийинкиси, кимде ким таухидти карманган болсо. Аллах субхана таала ошол адамдын күнөөсүн кечирет. Бул жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Муслим хадисинде келген хадисте айтат. Ошо имам Муслим жыйнаган хадис жыйнагында кимде ким, Аллах субхана айтып атат, кимде ким ушул мага жерге жакын болгон, жердин көлөмүндөй болгон, ошого жакын күнөөнү алып келген болсо, бирок да ошол эле убакта мага эч бир нерсени шерик кылбай мага жолуккан болсо, мен ошол канчалык күнөө алып келген болсо, ошого жараша кечирим берем деп атат. Мына бул дагы таухидтин артыкчылыгы. Аллах субхана таала ошол аркылуу ошончо күнөөнү кечирет. Эми кечирет дегенде, таухид менен бул дүйнөдө, бул биздин жашап аткан дүйнөдө баардык ушу кичинекей күнөөлөрдү, чоң күнөөлөр үчүн сөзсүз түрдө тобо кылыныш керек. Аллах субхана кааласа, ал кимде ким тобо кылбай өткөн болсо чоң күнөө менен, тиги дүйнөдө кечирип коюшу ыктымал, бирок да бул дүйнөдө ал кечирбейт. Аллах тааланын алдына барганда кечирип коюшу ыктымал, бирок да бул дүйнөдө кечириле турган, таухидтин жана ошого окшогон башка бир жакшы иштердин себебинен кечириле турган күнөөлөр, булар эмне? Кичинекей күнөөлөр. Андан кийинки артыкчылыгы: ким таухидти карманган болсо, бул бейишке кирет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне деп айтты? Ким мага шерик кошпостон, ширк кылбастан мага жолуккан болсо, ал бейишке кирет дейт. Бул хадисти Муслим риwаят кылган, Жабир аттуу сахабанын атынан. Андан кийинки артыкчылык: ким таухидти кармаган болсо, ал тозокко кирбейт. Жана ошондой эле Бухари, Муслимдин хадисинде пайгамбар саллаллаху алейхи деп айтат: Кимде ким ла илаха иллаллах деп, Аллах субхана тааланын жүзүн каалап, чын ыхластык менен ла илаха иллаллахты айткан болсо, Аллах субхана таала ошол адамды эмне, тозокко арам кылат. Демек, ал адам тозокко кирбейт. Таухидти карманган адам тозокко кирбейт деген мааниси, эгерде таухиди толук болуп, толугу менен таухидти карманып жүргөн болсо, демек, ал башынан баштап эле тозокко кирбей, алыс болот, Аллах субхана таала тозокко жакындатпайт. Эгерде таухиди алсыз, ыйманы начар адам болгон болсо, башка күнөөлөрү көп болуп кеткен болсо, бирок да мусулман, анда Аллах субхана таала ошол адамды кааласа, ошол күнөөлөрүн кечирип коет өзүнүн мээрими аркылуу же башка бир жакшы пенделердин шафааты аркылуу кечирип коет. Кааласа, ошол адамды күнөөсүнүн деңгээлинче азаптап, анан кайра чыгарат. Кандай болгон күндө да акыбети ошол адам бейиште, тозокто түбөлүк калбайт, бейишке чыгат. Ошол себептен бул жерде Аллах субхана таала кимде ушу ла илаха иллаллах чын ыхласы менен айткан адамды тозокко арам кылат деген маанини ушундай түшүнсө болот: же башынан баштап эле киргизбей арам кылат, же кирип калган болсо, түбөлүк калууну арам кылат. Ал адам ошол мубахидти карманган, бирок да ыйманы начар, башка күнөөлөрү көп болуп кеткен болсо, ыймандан чыгарбаган чоң күнөөлөр же кичинекей күнөөлөр, ошол аркылуу азапталып, тозокто түбөлүк калбастан чыгат. Мына ушундай мааниде түшүнөбүз, валлаху алам. Андан кийинки артыкчылык: кимде ким ушу ла илаха иллаллахту чын ыхлас менен айтып, таухидти кармаган болсо, бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын шафаатына татыктуу адам болот. Аллах субхана таала ошол адамга пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шафаатын насип кылат. Мына бул жөнүндө Абу Хурайра радиаллаху анху ошо Бухариде келген хадисте ушул жөнүндө хадис айтат. Ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан мындай деп сурайт: «Эй, Алланын элчиси, ушу сенин шафаатыңа жете турган бактылуу адам ким?» — деп сурайт. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ага кайрылып айтат: «Ушул суроону сенден башка эч ким алгачкылардан болуп сурабасын билдим эле, анткени сен ушул хадиске кызыккан сахабалардын бирисиң», — деп айтат. Анан ошондо эмне деп жооп берет пайгамбар алейхисалам? «Менин шафаатыма татыктуу адам бул кимде ким ошо ла илаха иллаллах келимесин чын жүрөгү менен, чын ыхласы менен айтса», — деп пайгамбар алейхисалам жооп берет. Демек, ким ушул таухидти чын жүрөгү менен, чын ыхласы менен айтып, ошого амал кылган болсо, ошол адам пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафаатына жетет. Демек, бул жерде шафаатка жете турган ким? Бул чыныгы таухидти кармаган адам. Биз шафаатты кимден сурайбыз? Аллах тааладан сурайбыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафаатын насип кыл деп. Анан ошол Аллах субхана таала кимге насип кылат? Ошо таухидте кармаган муахид адамдарга, ширк кылгандарга насип кылбайт. Шафаатка туктуу болгон адамдар ошо Алла Таалага шерик кошпогондор, Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам сүннөтүн туура кармагандар, мына ошолорго Аллах субхана таала пайгамбар шафаатын насип кылат. Бул хадисте ачык айкын билинип тургандай эле. Андан кийинки таухидтин дагы бир артыкчылыгы: кимде ким ушу таухидте карманып, Аллах субхана таала түз сыйынып, туура ыйман келтирген болсо, Аллах Таала ошондой адамдарга берекесин берип, ырыскыларын берип, ырыскыларды кенен кылып, баардык жакшылыктарды ачып коет. Аллах субхана таала Куранда айтат: آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Эгерде ушул шаар жашоочулары же айыл жашоочулары Аллах субхана таала ыйман келтирип, Аллах Таалага такыбачылык кылганда, биз аларга асман жерден берекелерди ачып коет элек. Мына, асмандан жаан жаадырып, жерден эгин тегин, баардык жакшылыктарды чыгарып, Аллах субхана таала береке берип коет элем дейт, эгерде алар эмне, ыйман келтиришип жана такыба болушса, такыбачылык кылышса, Аллах Таала ушундай жакшылыктар бермек. Демек, кимде ким таухидти карманган болсо, туура Аллах субхана ыйман келтирген болсо, ал ошол адамдардын ырыскысы кең болот. Аллах субхана таала өзүнүн асмандан болгон, жерден болгон баардык берекелерин ачып, аларга кенен кылып коет. Андан кийинкиси, таухиддин дагы бир артыкчылыгы: ошо таухид аркылуу дубалар кабыл болот. Таухид аркылуу адамдар кыйынчылыктан, кайгы кападан, баардык кыйынчылык иштерден, акыбалдардан кутулат. Мына бул жөнүндө Аллах субхана таала Юнус алейхисаламдын акыбалы жөнүндө Куранда айтып кетет. Ошо Юнус алейхисалам ошо деңизге түшүп кетип, аны балык жутуп алган кезде Аллах субхана таалага эмне деп кайрылат? فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين деп Аллах субхана айтып атат. Ошол Юнус аттуу пайгамбар алейхисалам деңизге түшүп кетип, балык жутуп алган кезде, ошо караңгылыкта туруп, Аллах субхана таала жалдырайт. فنادى في الظلمات дейт. Ошо деңиздин караңгылыгында, балыктын ичинде караңгылыкта туруп, Аллах субхана таала кайрылып жалдырайт. Эмне, таухид менен жалдырап атат: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Аллах таала кайрылып атат: Сенден башка сыйынууга татыктуу зат жок, сен аруусуң, тазасың, мен өзүмө зулум кылуучулардан болдум», — деп Аллах таалага дуба кылып кайрылат. Ошондо Аллах субхана таала эмне деп жооп кылат? فاستجبنا له, биз ага жооп бердик. дейт, жана аны ошол кайгы кападан, ошол кыйынчылыктан куткардык. Биз жана ошондой эле момундарды да куткарабыз. Демек, кайсы ким деген болбосун, момундардан ушундай кыйынчылыкта, кайгы капада Аллах таалага жалдырап дуба кылып, ушу таухидти айтып дуба кылган болсо, Аллах субхана таала аларды дагы ушу Юнус алейхисаламды куткаргандай эле ошондой мусулмандарды куткарат. Мына бул жөнүндө дагы Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Тирмизи хадис жыйынтыгында келген хадисте айткан. Эмне дейт? Нун дейт. Ошо Юнус алейхисаламдын дубасы, Зиннун деген ошо балыктын ээси деп коет Юнус алейхисаламды дубасы дейт. Эгерде кимде ким ошол дубаны айтып, кайсы иште болбосун дуба кылган болсо, Аллах субхана таала ага анын дубасын кабыл кылат деген. Демек, мына бул дагы таухиддин артыкчылыгы. Ошол себептен ары кыйынчылыкка дуушар болгон адам же кыйынчылыкка дуушар болбосо деле, дуба кылгысы келген болсо, бир муктаждыгын Аллах таалага айта турган болсо, ошондо таухидди айтып, Алла таалага жалдырап дуба кылган болсо, Аллах субхана таала ошол адамдын дубасын кабыл кылып, жакшылыктарын берет. Мына бул ушул жогоруда айтылган кыскача таухиддин артыкчылыктары. Эми мындан башка да артыкчылыктары көп. Илимдин жетишинче ушу билгенибизди айтып бердик. Аллах субхана таала баарыбызды таухидти туура чыныгы кармаган адамдардан кылсын. Дагы бир маселени эскертип айта кетейин. Мисалы, таухидти кармаган адам түрдүү болот да. Кээ бирөөсү таухидди толугу менен кармайт, кээ бирөөсү начар күнөөлөрдү аралаштырып карманып коюшу ыктымал. Анан ошол адам, эгерде таухидди туура, түз, толугу менен кармаган адамды айттык, Аллах субхана таала аны бейишке киргизет, тозокко киргизбейт. Эгерде таухиди начар, ыйманы алсыз адам болуп калса, күнөөлөрү көп болуп кеткен болсо, өзү мусулман, ал адамды Аллах субхана таала эмне кылат? Кааласа, ошол адамды кечирип, тиги дүйнөдө бейишке киргизбейт, тозокко киргизбестен, кааласа, ошол адамды күнөөсүнүн деңгээлине жараша азаптап туруп, анан бейишке чыгарат. Эң негизгиси, таухидди кармаган адам ошо мейли начар карманса деле, бирок да анын бара турган акыбети бул бейиш, эч качан тозокто ал түбөлүк калбайт. Аллах субхана таала мына Ниса сүрөсүндө айтып атпайбы: Аллах субхана таала өзүнө шерик кошулган күнөөнү эч качан кечирбейт, андан башка күнөөлөрдү кааласа кечирип коет деп атат. Мына бул дагы таухиддин артыкчылыгы. Ширк, эгерде кимде ким чоң ширк менен, динден чыгара турган ширкти кылып, бул дүйнөдө тобо кылбастан, Алла таалага кайтпастан, кечирим сурабастан өтүп кеткен болсо, Аллах субханала таала ал адамдын күнөөсүн эч качан кечирбейт. Ал ошол кафыр бойдон өлөт, анан тиги дүйнөдө Алла тааланын алдына барганда түбөлүк тозокто калат. Аллах субхана таала баарыбызды ширктен чоңунан дагы, кичигинен дагы сактап, чыныгы таухид кармануучу адамдардан кылсын.